Анарбай кызы Үрүнса, өрүк курут өндүрүү менен алектенип келем. Тааныштарым аркылуу ментордук программаны угуп калып, ошол ПРООНдун ментордук программасына катыштым. Ментордук программада биз өзүбүз көптөгөн окууларды өттүк, бизнес план жазганды дагы үйрөндүк. Үйрөнүп, анан бизге атайын менторлорду бөлүп беришти. Мен Кыял эжени тандап алып, ошол Кыял эже менен чогуу иштеп, көптөгөн билимдерди ала алдым. Азыркы учурда ментордук программага катышып, жабдууларымды алгандан кийин сушильный шкаф мага өтө чоң мүмкүнчүлүк берди. Себеби мен кардарларым баарына толук жетишкенге, баардык көлөмдөгү өрүк куруттарымды даярдап бергенге мүмкүнчүлүк түзүлдү. Жакшы мүмкүнчүлүк түзүп берген ментордук программага жана Кыял Асанкожоевага учурдан пайдаланып чоң ыраазычылыгымды билдиргим келет. Саламатсызбы, менин атым Асанкожоева Кыял. Мен болсо 10 жылдан ашык психологияда эмгектенем. Азыр болсо чоң IT компаниянын HR башчысы болуп иштейм. Программага чакыруу боюнча келгем. Программанын кызыкчылыгы бул ким колун көтөрүп ушу бизнес кылам десе, ошондой аялдарга көмөк көрсөтүп, жардам бергим келген. Ошентип программага, ПРООНдун программасына келип, ментор болуп катыштым. Ушул программа аркылуу мен өзүм дагы билим алдым, сонун сонун аялдар менен региондо жолуктум, сонун сонун менторлор менен жолуктум. Елена Селезневанын, эң алдыңкы специалисттин менторлук программасын өттүк. Үрүнса менен чогуу биз маркетинг үстүндө иштедик, позиционирование жөнүндө иштедик, дагы болсо ушу кантип стратегияны ойлонуштуруп, производствону кеңейтүү жөнүндө иштедик. Ушундай проекттерди көп көптөн болсо, Кыргызстаныбыз өнүгүп, алдыда дагы чоң чоң ийгиликтерге жетишүүнүнө ишенем.